Мына, достор, арашандар. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Могу экрандагы үч баш ургаачы арашан козулар сатылат, достор. Биз азыр бир четтен каждый ини кармап туруп көргөзөбүз, достор. Сиздер видеого лайкты басып, колдоп туруңуздар. Видеонун жүрүшүндө полностью маалымат берип өтөбүз, достор. Могудан баштайык. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум. Жакшысызбы? Жакшы. Так, бул козунун линиясынан сурайыкчы эми, башын линиясынан баштайыкчы. Линиясы бул первый деген кочкор Кубаныч бабада турат. Ошол кишинен алынган бул. Первый деген кочкордун линиясында ургаачы козулар булар, э? Ургаачы козулар. Жакшы. Так, бунун жашы канча айлык эми? Бул 5 ай 20 күн болуп калды да. 5 ай 20 күн болуп калды, э? Жакшы. Первый деген кочкордун линиясы, а эне жагы кандай болуп калат? Мунун энеси графтын бир тууганы, баягы турат энеси. Могул болот. Мына, графтын бир тууганы дейт. Мына, светлый, аркы жак карап турган, э? Бул эң четтеги. Ошол бизде караган. Ол койдун козусу экен бул, ургаачы. Мына, достор, оңдо болгон кой. Первый деген кочкор Кайнардын прямой баласы. Первый деген кочкор Кайнардын прямой баласы, э? Жакшы. Мунун параметрлери кандай экен эми? Мунун кулактары 20 плюс болот, 20 деп эсептелип. 20га эле алсын, э? 20га эле алсам. Негизи бул 20-22 да чыгат окшойт. Кулагы жалбырак кулак экен. Төштөрү Мынакей, достор, өтө күчтүү. полностью свет бренд арашандык. Мына, куйрук до конца экен, разрез. Бул эми канча айлык? Бул 5 ай 20 күн болуп калды. Ошондо 5 ай 20 күн. Бою кандай экен, өлчөп Боюн көрдүңүз? Эч ченегеним жок. Эми примерно канча? Өйдө, 75тен өйдө чыгат да. 75тен өйдө чыгат, э? Өйдө чыгат. Жакшы, мынакей. Бул Оңдо эгиз. болгон. Эгиз азыр. А бул эгизби? Ооба, бирөө бул түгөй, азыр аркасын тартып. Наркысын эми көргөзөйүк эми. Так, мынакей, эгиздин пайы. Мында параметр окшош эле да. Окшош экөөнүкү. Мынакей, окшош, оңдо болгон. Так, сийип атат азыр. Куйрук до конца экен мунуку да, разрез. Мынакей, достор, булар жатып алып атат, оңдо болгон. Булар кармалбайт да. Эгиздин пайы экен, мына. Төштөрү. Муну көрдүңүздөрбү, төштөрдү? Сөөктүү, светлый экен да. Так, эми кана, үчүнчүсүнү көргөзөйүк. Үчүнчүсү бул каштанбы, кара болуп Кара. калат? Кара, э? Каштан эмес. Каштан эмес. Жакшы. Так, бунун линиясы кайсы? Мунун линиясы белый гермес деген кочкордун прямой кызы. Белый гермес деген кочкордун, Таласта турабы кочкор? Ошонун прямой кызы экен, мына. Бул канча айлык эми? Бул 5 ай болду буга. 5 ай. Так, мунун бели түп түз экен, мынакей, достор, оңдой болгон, горбонос. Мунун кулагычы, кулагы канча чыгып калат? 19 плюс мунуку. 19 плюс, ондо бул жалтырайт экен. Бою где то 80. Бою где то 80. Бул канча айлык? Бул айы Мынакей. 4 айдан өттү да, бул 5 ай болуп калган окшойт. 5 ай болуп калды, э? 5 ай болуш керек. Бирок бул узун экен, оңдой болгон. Мынакей, достор. Бул да эгиз болчу, түгөйү сатылып кетти, бул калды. Бул да Так. сатыкка чыкты. Бул дагы сатылат. Түгөй сатылдыбы уже? Сатылды бул түгөй. Жакшы. Эне жагы чоро деген линия. Эне жагы чорозунку. Мына, оңдолгон ургаачы козулар. Так, булар эмики жылга кочкорго кошулат да эми, э? Декабрдан кийин кошулса болот. Декабрдан кийин болот, э? Декабрдан. Так, ушул үчөө эле сатылат да ошондо бул жерде? Ооба, бул жерде үчөө. Эки Үчөө. первый дин кызы, бир белый герместин кызы. Эки первый дин, анан бир белый гермес дедиңизби? Ооба. Мынакей, ол четте турган. Ооба. Анан мына экинчи турган, оңдолгон ургаачы козулар, достор. Так, эми булардын баасы канчадан? Үчөөнүн бериле турган баасы 8000 доллар. Үчөөнүкү 8000 доллар. Ооба. Кеми барбы, жокпу? Аз маз түшүп беребиз. Аз маз түшүп беребиз дейт, достор. Мынакей, о четтеги бир, о эки, мына үч. Мындай болгон үч баш козу. Доставкасын уюштурасыз. Доставка уюштурабыз. Буларга баягы барбы, жокпу варианттар? Вариант машина болсо, легковой машина көрөбүз. Легковойго ойлонуп көрөсүз, а? Жакшы. А булар бөлүнүп сатылабы негизи? Мисалы, могу бир караны алайын дейт же болбосо наркы эки. Бөлүнүп да сатылат. Бөлүнүп да сатылат, э? Сатылат. Жакшы, баасы ошондой эле болобу? Баасы ошондой эле болот. Кеми болобу, болбойбу ошондо? Аз маз эми жалгыз аза көп эле түшүп бербейбиз, эми аз маз түшүп беребиз. Көп түшүп бербейбиз дейт мына. Ушундай маалымат, достор. Номерди калтырам. Калган маалыматты прямой чалып туруп сурасаңыздар болот. Видеону аяктайбыз. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Рекламалык кызматтын номери бул меники. 777 84 96 48.